Туугандар, мал чарба көрөрмандары, ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары! Мына ушул ургаачы 8-9 айлык торпок сатылат. Швиц уйдун баласы, ургаачы. Мына, көрүңүздөр, желиндерин караңыздар. Баасы 55 000 сом. Ысык Ата району. Караңыздар, швицтин торпогу. Ысык Ата району, мына, Ысык Атанын тоосу, Сынташ деген айылда экен. Көрүңүздөр, номерлерге байланышсаңыздар болот. Токмокко чейин доставка кылып барат мал базарга. Андан кийин бул бир аз чоңураак, достор. Муну 70 000 сом сурап атат. Караңыздар, чоң уйдун балдары экен. Чоң уйдун энеси аябай сүттүү болгон экен. Мындай энелери жайлоодо экен. Моундай капкара болгон. Ушул жерде эле экөө жүрөт экен негизи. Чалыңыздар, алам десеңиздер. 70 000 сом бул. Жолуна кичине түшүп берет экен. Көрүңүздөр, кара американка уйдун торпогу, туугандар.